Кечириң бизди, о Аллахтын элчиси, саллаллаху алейхи вассалам. Сиз миараждан алып келген намазды биз таштап койдук. Сиздин үммөтүңүз үчүн түшкөн Аллахтын сөзү Куранды эмне үчүн түшкөнүн билбей калдык. Сиз биз үчүн Аллахтан кечирим сурадыңыз, бирок кээ бирлерибиз сизди тааныбайбыз дагы. Эмне үчүн келгениңизди, кандай гана кыйынчылык менен ислам динин бизге жеткиргениңизди билбей калдык. Жабраил алейхиссаламдан: «Үммөтүм намазды таштап коебу?» деп сурап, көз жаш төктүңүз. А бирок биздин кээ бирлерибиз намаз менен кошо динин да таштап койду. Өзүн мусулманмын деп, бир ирет бешенеси саждага тийбегендер бар. Кечириң бизди, о Аллахтын элчиси, саллаллаху алейхи вассалам. Абалыбыз ушундай болсо да, бизди ушунчалык катуу сүйдүңүз да, биз үчүн жашап өттүңүз. Бирок биз сизге татыктуу үммөт боло албадык. Үммөтүм, үммөтүм, үммөтүм деп жан бердиңиз. Аллахумма салли аля сайидина Мухаммад.